Бисмиллахи. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу Муз ТВ YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин жылкы сүйүүчүлөр, достор! Бүгүн биз Кара Суу району Ак Терек айылында турабыз. Бул Ак Терек айылы Жаңарыктан ылдый түшкөндө оңго бурулуп кетчү жактагы айылдын бири, туугандар. Кызыл Сууга кеткен жолдо экен, а Кызыл Сууга кеткен жолдо, туугандар. Ушул жерде эки жылкы, Амантай аканын эки атын тартабыз, достор. Бирөөсү бээ, бирөөсү улакка чабылып жүргөн ат чыгат экен. Мына, биринчи бул бээнин азыр маалыматын айталы. Амантай ака, ассалам алейкум! Алейкум. Жакшысызбы, тынчсызбы? Көрдүңбү, кудайга шүгүр. Иштериңиз болуп атабы? Болуп атат, кудайга шүгүр. Сындуу бээңизди сатат экенсиз да? Ооба, ушу бээни жакшылыкка. Бул бээ боюнча бир, Амантай, неме айтып бериңизчи, маалымат бериңизчи. Каяктан келген бээ? Буну Базардаган Россиядан келген бээ деди. Өтө жоош бээ мүнөзү. Чоң бээ экен өзү, а? Чоң бээ. Узун бээ экен. Узун, 1,60тан жогору болсо керек. 1,60тан жогору болушу мүмкүн. 95 деген табросу бар экен, а, 95. Жоош экен, мына саап ичкенбиз. Уже саап ичкенсиздер? Көктөмдө 3 литрден сүт берди. Мынабу неберелер келип жазында ичип, анан Саамал кылып, а? Саамал кылып, эми бир жака алып барсаң 4000, 5000 дейт, жатат экен. Анан көрө үйдө эле саап ичишип, бир ай 10 күн ичип, анан кийин кетишти балдар. Сааганга жоош экен өтө. Мына желинин кара, мына. Караңыздар. Жагы, мына кара, эмчектерин кара, мына. Охо. Сабалары чоң. Ошондо бир күндө 3 литр береби же кандай? Бир сааганда. Бир сааганда. Канча мал саайт? Беш мал саадык да жазда. Сүттүү экен анда. Сүттүү бээ. Сүттүү бээ. Мингич бээ. А минип койсок да болобу? Минип азыр көрсөт, балам. Бир минип койбойсуңбу, а? Жүгөндү алып чыккынчы. Жүгөндү алып чык. Баласы ака, баласынан мындай кылып койгон. Баласы дагы бар биякта. Баласы сатылбайт. А мына баласы. Баласы ургачы эркекпи? Быйылкы баласы да ошондо, а? Я былтыркы. А, былтыркысы. Муну энчиге алып калып атам. Энчиге алып калыпсыз да. Караңыздар, туугандар. Жашы эки асы. Эки асы, мына. 5 жаш. Мына, тиши деле жаш бээ, мына. Мына, достор. Мына. Ошондо азыр, Амантай ака, бул боозбу же кысырбы? Эми алайга бергем жайлоого. Келди, келгенде күздө мына жерде от жок. Анан бул бээ арыктап кетпесин деле баккан жылкылардын жанында турат. Ошондо белгисиз экен да? Белгисиз. Белгисиз. Пешене. Пешене. Бул Может, болуп калышы да мүмкүн. Болуп калышы да мүмкүн. Может, кысыр болуп калышы да мүмкүн, а? Бул эми анда караганда эттүү эле ургачы. Караңыздар. Мынанда карагыла, анан жакшы. Ден соолугу, жеп ичиштери жакшыбы? Жебесе ушундай семиз боло эле замыр, мына. Мына, достор, мингич бээ экен. Жайлоого алып барып минип койсо дагы болот экен, достор. Аттай бээ. Караңыздар. Бери кара. Бээ. Чабдар бээ. Эми маалымат баягындай породасын толук айтыш кыйын эми, а? Айтыш кыйын, Россиядан. Бирок дончак болушу мүмкүн же бузон болушу мүмкүн эми. Ошо аралашма. Аралашма болуп кеткен да. Чырайлуу бээ, мына. Чырайлуу. Эмчектерин көр. Сау иче турган энчиге. Энчиге бээ экен. Бул туйсан, эркек туйса номер один булун туйт да. Чоң бир атка койгон болсо, а? Жакшы ата албайсың. Мына Эле көрдүк элем. мурунку жылкы немеси дагы жакшы болуптур бирок, а? Тайы. Тайы. Бунун баасын канча деп атасың, Амантай ака? Бунун баасын эми, балам, 2,5 доллар деп чыгарып койдум. Кем болот деп. Кеми болот, а? Болот. Эми ол айтылыш жөн эле баасы. Айтылышы. Мына көрүп, жактырып ала берсин кел. Мына, туугандар. Эмчектерин көрүп, мына кармалап. Жооштугун көрдүңүздөр, Жооштугун. кармалап баардыгын дагы көрдүк. Бул өзү дагы беш кашка экен, а? Беш Беш кашка. кашка. Караңыздар. Бунун уям беш кашка. Ама өз кандай атка койсо ошондой туйт да, ана карасаң. Баласы ям беш кашка. 2,5 миң доллар. Ден соолугу чың бул бээнин баасы коюлду. Мингич дагы. Мингич дагы, чабдар дагы бээ экен. Караңыздар. Сындуу бээ. Сындуу бээ. Алдыга мен номерлерди жазып койдум, туугандар. Амантай ака менен сүйлөшүп, бээнин баасын дагы сүйлөшсөңүздөр болот. Ал 2,5 миң доллар бойдон калып калбайт, туугандар. Андыктан чалыңыздар. Анда экинчи улактын атына өтөбүз. Аны көрөлүчү. Бастырып кое бер. Чы. Мына бээ. Ай, жаныбар, мына экинчи ат дагы келди, туугандар. Шарт эле чабып баштай берели. Өт, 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 өт. Мына, туугандар. Бул ат боюнча азыр маалыматты алып берейин. Амантай ака, өзүңүз эле маалымат бересизби? Жок, урба, урба. Болду, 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 болду. Баары жайында. Жайында экен ата. Ата гүлүк. Бул аттын жашы кандай? Эки асы булам. Бул деле эки асы. Эки асы. Кара байыр окшойт, а? Кара байыр. Кара байыр жылкы. Кандай өнөрү бар эми, өнөрүн айтыңчы? Өнөрү ушу мен байлап багам, ушу мен багып эле жүрөм. Ушу балам улакка чабып атат. Улакка чыгып атат. Ооба. Кириш чыгыштары жакшы. Көрүнүп турбайбы мына. Чыйрактай көрүнөт, а мындай. Өтө чыйрак. Шамал, шамал. Анча мынча адам түшүп калат экен. Анча мынча адам түшүп калат үстүнө. Ана, достор, жанагындай жаман пейилдери жокпу? Жок. Ошо. Жок, бирок ойнок ака. Ойноокпу? Ойноп карап тур иши. Оңго солго буруп көрчү. Мына, достор, эки асы 5 жаштагы ат экен. Көрдүңбү буяка? А бурулуштарында айып жок. Эңилгенде учат, улак тийгенде яман кетет экен. Ушу камчыны анча сүйбөйт окшойт, а? Жок, камчысы жок эле. Камчысы жок эле. Мен ошо камчы менен мине албайм мен. Жөн эле пешке эле кармап жүрөм. Жештери жакшы. Жештери жакшы. Азыр ушунда сууп даяр экен да болот. Кечээ эле улактан келди. Кечээ эле улактан келди. Чаап алат. Мына, туугандар, азыр жанынан бир тартып көрсөтөйүн аттын кабактарын, буттарын. Буттары тазабы? Таптаза. Таптаза. Улакта пайпак байлатат, тура берет. Пайпакты жакшы эле байлатат. Такагы Зор ака, жок. такасынан көрсөтүп коеюнбу? Бир көрсөтүп кое бергин. Такагы дагы жоош экен. Так, мына ушундай эрке экен да, эрке мүнөз, ойноктоп турат экен да. Жакшы. Ак. Так. Ак. Болду. Бол. Мин эми. Кечээ ака бир жум болуп такалап койгон. Такап атканыңаргабы? Сакасы жаңы. Мына, достор, кара байыр. Жанагындай улакта жакшы эле немеби, аттарды тиштеп, андай немеси жок. Андай теп пеп неме бар. Теп пеп теппейт. Киргенде Да. алдын көтөрүп кирет. Улак тийгенде Шамал дейм бул жагы. Шамал. Көрүнүп эле турбайбы? Мына, достор, аттын арт жагы, бастырып койчу акырын. Ойноктогон бул аттын эми баасын айтабыз. Канчага өтүп, азыр сурайбыз. Бери бастыр. Буттары главный. Казыктары таза экен. Ат өзү деле көрүнүп турат. Моюн башын. Баасын канча деп атасың ака? Буну деле базар наркы эле 2,5 миң доллар. Базар нарк 2,5 миң доллар. Ошондо, туугандар, сом менен дагы Сатылбай аткан нерселер жакшылык иш болуп калды. Жакшылык ишке кетип атабы? Ошондой эле болсун. Өтө тең сатылбай турган нерсе. Энчиге жакшы экен да, энчи кылганга. Чабып жүргөн ат. Өзү чабып атат. Мына, достор. Анча мынча сорундарга элештиби? Сорундар ака. Кечээ павлонда турат, бербедим ака. А, бербедиңби? Мен ака өзүм любитель. Любитель. Өзүм топко Улакка барып, топко салып, нары өткөрүп, бери өткөрүп, качырып. Ашырып чабып. Ашырып чабып. Жүрүп алып атат. Жакшы. 2,5 миң доллар, а? Кеми Ооба. болот. Кам болот. Правда, топко улак болду. Бирок палван акене сурадым да, бербедим ака. Бербей койдуң. Бир бастырып койчу акырын. Мына, достор, бүгүнкү чыгарылышта ушул эки атты тартып көрсөтүп бердик. Бээ менен. Бээ менен ушул улакка чабылып жүргөн атты көрдүңүздөр. Баалар Жаш ат. Менимче жакшы баа коюлду окшойт. Салыштырмалуу, туугандар. Андыктан Алып калыңыздар. алдыдагы номерлерге чалыңыздар, алам дегендер Так. Амантай аканын атын алып калсаңыздар болот экен, ат менен бээсин. Көрүшкөнгө чейин саламатта калыңыздар анда. Амантай ака, соодаңызды берсин. Ha, рахмат. Соодаңызга береке. Насип.